Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala'ya çeksiz maktuğlar olsun. Cana kırkı Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah'ın salamı cana salavatları olsun. Assalamu aleyküm hurmatlı Müslüman bir toğandar. Umma jurnalı 4 fevral günü Hayat Meymanxanasında Bütkül Düğün Ölükçü Oluk gününde karata çoğun konferensiya uyuşturup, al jerge dini alımlar, hukuk korgoochular, koomduk aktivistler, pedagogdor, cana başkalar çakırılgan. Konferensiyada karalgan negizgi masele mektep jaşındagı жоолукчан кыздардын укугун коргоо болду. Бул конференцияга Билим берүү министрлигинен Кылым Сыдыктан Зарова да чакырылган. Бирок ал элди тоготпогондой мамиле кылып келген эмес. Ордуна Билим берүү министрлигинин юридикалык бөлүмүндө иштеген бир жаш баланы жөнөткөн. Бул бала да конференцияга келгенби, же куттуктоо айтканы тойго келгенби, айтор жоолук маселеси орчунду болуп турат. Рахмат деп трибунага чыккандан кайтканы тез болду. Саламатсыздарбы? Же бул байкушка эмне деп сүйлөштү үйрөтүп да коюп отур. Жок. Бул билим берүү министрлигинин деңгээли ушул. Жүрөгүндө элге деген жан тартуу жок. Тиякта күн санап чоолукчан кыздар кысымга туш болуп жатат. А буларды ал нерсе чымын чаккандык да ойлондуруп койгон жок. Бул көрүнүшкө зээнибиз кейип турганда бир мектептин директору мен мектепке жоолук салынып келгенге каршымын жана бул менин жеке көз карашым деп эсибизди аң-таң кылды. Но я против того, чтобы в школе девочки носили платки. Ну это моё видение, это мой взгляд. Бул мамлекеттик кызматкерлер өз оюн таңуулаганга акысы жок мыйзам турганда. Ар ким өз оюн таңуулай берсе, мыйзамды ким аткарат? Бирок мындай өз оюн таңуулаган көрүнүш көпчүлүк педагогдор арасында кездешет. Урматтуу педагогдор, алдыңарда калдайган мыйзам турганда өз оюңарды пышырып чегиле. Силер мыйзамды гана сүйлөгөнгө милдеттүүсүңөр. Мыйзамды билбесеңер, урдуруп ар нерсени сүйлөй бербегиле. Билбесеңер, билгендерден сурагыла. Кийин Кыргызстан мусулмандар дин башкармасынын орун басары Кадыр Ажы Маликов факт жок деп үйрөнүп калган билим берүү министрлигине кулак кагыш кылып, жоолук менен мектепке баруу маселеси мыйзамда тыюу салган эмес. Бирок ошол эле учурда бизге толтура укук коргоочулардан арыз түшүп жаткандыгы бул анык. Жана кыздарыбызга педагогдор тарабынан кысым болуп жаткандыгы тууралуу фактар бар деп баса белгилеп айтып өтүп кетти. Выступления госчиновников, что никаких проблем нету, что все законно, есть законы, запрещения, нету официального платка. Но по факту каждый раз происходят такие конфликты и такие вопросы поднимаются. Андан кийин Дүйшөн Ажы Абдылдаев светтик экстремисттер тарабынан ушинтип мусулмандарга кысым көрсөтүлө берсе, бул көрүнүш дин кармагандар менен карманбагандардын ортосунда чоң келишпестик пайда болуп, өз ара кастыкты пайда кылуусу мүмкүн. А бул көрүнүш мамлекеттин стабилдүүлүгүнө доо кетирет деп УКМКга кулак кагыш кылып айтып өтүп кетти. Өзүмө свет, ашанган свет, жоопсуз свет экстремизмге жалынган айрым керек кишилер тарабынан бул иш жүргүзүлө берет турган болсам да тескерисинче бул нааразылыкты күчөтөт. Ансыз да бизде социалдык, коомдук, экономикалык жактан нааразылыктар күчөп атканда аны ошол детонатор болот, ого өтүрүп күчөтөт. Аны бизге кереги жок, биз тынчтыкта жашоону каалайбыз, мусулмандар. Ошон үчүн андай конфликт кылып аткандарды жер жерлерде жазага тартыш керек. Кандай тартыш керек? Прокуратурага, соттору берүүнү тартыш керек, кайсы бир жерлерде президенттер түзүп, кимдер менен соттотуп, ушундай коройтерден ушундай бирөө да соттолсо, ошону жарыялап, ушундай иш аракеттерди жүргүзүү керек. Кийин ушул жоолукчан кыздардын укугун коргоп, чуулгандуу маселенин очогунда жүргөн укук коргоочу Кубанычбек Бакиров маселени кенен түшүндүрүп айтып өтүп кетти. Бисмиллахи рахмани рахим, ассаламу алейкум. Урматтуу конференциянын катышуучулары, менин толук атым Бакиров Кубанычбек Тоялыевич, ушу Жалал шаарында турабыз, укук коргоочу болуп азыр иш алып баратабыз. Бул мектептеги хиджаб маселеси боюнча биз бир акыркы 4-5 кеминде 4-5 жылдан бери иш алып барабыз. Буга чейин биз мындай бирин серин гана иш алып барчу элек, бирок мына карантин учурунда ушу маселе мындай орчундуу болуп тур дагы. Анан бизге карантин аяктап жатканда
көп чалбар келди, карантин бүтүп атат, мен биз оронгон болчубуз, анан мектепке киргизеби, эгер киргизбей койсо сизге кайрылайлыбы деп, анан биз ошол жанагы жарыяларды бергенбиз. Жарыялар бергенден кайрылар өтө күчөп кетти. Ошол 2020 жылдын декабрь айы жана 2021 жылдын январь айында эле бизге кеминде 150 кайрылуу келди, 150. Ошол 150 кайрылуунун биз 139 мектеп боюнча, ошол 139 мектеп боюнча арыз жөнөттүк. Акыркы арызыбыз 99 мектеп боюнча 3 күн мурун жөнөтүлдү. Биринчи арызыбыз 15 декабрда 33 мектеп боюнча жазганбыз. Биз ошол кайрылуулар ушунчалык көп келип атат, биз аларды жаз кагазга түшүргөнү да жетишпей атабыз да. Негизи бул маселе, бул жолукка болгон кысым, бул негизи бар. Акыркы мезгилде ушундай күчөп кетти. Баарыбыз билебиз, бул бизде конституцияда ошол эң мындай маанилүү бир берене бар. Ошону көп эске алгысы келбейт. Ошол адам укуктары жана эркиндиктери ажырагыс жана ар бир адамга төрөлгөндөн эле таандык. Адам анын өмүрү, саламаттыгы, укуктары жана эркиндиктери жогорку баалуулуктар болуп саналат. Алар түздөн-түз колдонулат бардык мамлекеттик органдардын, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жана алардын кызмат адамдарынын ишмердигинин мааниси менен мазмунун аныктайт. Бирок ушул беренени эч ким мындай билгиси да келбейт. Бизге ошол 18-ге чыга элек окуучуларды булар эч нерсени чечпейт деп көп айтышат да. Негизи төрөлгөндөн бери бул таандык. Он акыл эси мындай бар бир 10 жаштагы же 14 жаштагы бул өзү деле чечим чыгара алат да. Эми мыйзамдар айта берсе өтө сөз көп. Ошол жана бул жерде билим берүү мыйзамынын 2-чи, 3-чү, 4-чү, 29-чу беренелеринде ошол мугалимдердин статусу жөнүндө берене бар. Анан мамлекет кызматкер жөнүндө бир мыйзам бар. Анан мамлекет кызматкерлеринин этика кодекси бар. Анан педагогикалык этиканын ченемдери бар. Бул мыйзамдарды биз дайым мугалимдер айтып келебиз. Бизге ушул хиджабка болгон кысымдардын түрлөрүн айтып кетели. Ошо именно динге байланыштуу. Биринчи маселе ошол хиджаб менен мектепке салынып келишинде ар кандай чектөөлөр, тыюулар болот. Бизде ошол колу менен жулуп салган учурлар деле бар катталган. Колу менен эле ийне пинеси менен жулуп салган, же болбосо мектепке дарбазадан ичкери киргизбей коет, сабакка чейин киргизбей коет, же болбосо классташтарын көзүнчө кемсинтет, же болбосо классташтары жок мезгилде чогулуштарда аны ошол окуучуларды же ата энелерди ошого кайраштырат, бул менен мамиле кылбагыла деп. Бул бүт фактылар. Сабактарда жакшы сурабайт, бааларын төмөн коет, олимпиадаларга катыштырбайт. Анан кээде айлап, кээде жылдап жолугун чечпеген кызга кысымдар ар кандай формада кысымдар токтобойт. Андан сырткары ушул бул хиджабтан сырткары бизде көп фактылар бар, далилдер бар. Ошондой эле мектептин директорлору мечит милдестерге барбагыла деп чогулуштарда айтышат экен, ачык эле барбагыла деп. Ошо себептери жок эле. Андан сырткары ошол мектепте ошол биз окуучу кыздарга айтабыз да, ошол далил кылсаңыздар бизге, ошол каршы болгондордун диктофонго жазтырсаңыздар болобу, ошону жакшы болот десек, телефон менен киргенде тыюу салат экен мектептерге. Көп мектептерде бизде бар. Ошол директорлор өздөрү ачык эле айтат, биз тыюу салабыз деп. Телефонун алып коет экен да 25 майга чейин бербей коет экен. Айып пул салган мектептер да бар экен, штраф 200 сом, 500 сом. Жана ушул сыяктуу ушул динге байланыштуу башка кысымдар да болот. Анан биз ушул мектептин директорлору биз сурайбыз да, эмне себептин негизинде. Анан окуучулар да айтат, ата энелер айтат. Ошол негизги стандарттык түрдө бир 4-5 себептер айтышат. Биринчи ошол уставта көрсөтүлбөгөндүгүнө байланыштуу биз хиджаб уруксат бере албайбыз дешет. Бул бир фирменин эмеси, бир себептердин бири. Биз айтабыз, уставта бул көрсөтүлүш шарт эмес. Уставка баардык нерсени көрсөтө албайсыздар. Уставта ошол эле куртка, калпак, сумка, өтүк жок. Анда ошолорду тыюу салыш керек десек, аны баары кабыл кылгысы келишпейт. Ошондой эле бирдиктүү форманы көп талап кылышат. Бирдиктүү форма бул сунушталган мүнөзгө ээ экенин биз айтабыз, бирок ошентсе да мындай укуксуз келишпейт, ал милдеттүү эмес. Бирдиктүү форманы жарым жартылай сактабаса ага бир кандайдыр бир жаза чаралар жок да, болгон ал сунушталат. Анан дагы биз мына төмөнкү маселени айтышат, ошол кызды силер мажбурлап жатасыңар, ата энелери кыз өзү чечиш керек, кызды силер таңуулап жатасыңар, 18 чыкканда өзү салат дейт. Куду ушуну деле тескерисин айтышат. Кээде кыз өзү тандаганда ата энеси каршы болгон учурларда ата энең каршы болуп атат, демек сен кийбешиң керек дейт да. Андан сырткары ошол жана ар кандай өзүнүн жана жеке көз караштарын айтышат. Ошол биздин салтыбызда жок, бул биздин арабтардын маданияты. Жана адепсиз сөздөрү көп колдонушат, жүдөп кеттиңер, анан
şoşun öte köp adepsizdir. Anaskarı bular şol atenler menen gede gelişin solatken şol mektepke hicap menen kelgibi kelbesin ana telefon menen kelbesin dep anan bizde şol ileylikte bir mektepte olsa ustavın üstütse bekitteli beriptir mektepke hicap menen kelgeni tuysalını dep. Ana bu okçularga gana tiyeşölmez, ana bu mektepke gana tiyeşölmez. Bala bakçalarda, okucaylarda, anan medisinalık mekemelerde dağı hicap menen kelgen iştegen mugalimderge de kısımdar köp. Jumuştan ayda yürgen uçular bar. Ошол мугалимдер даже арыздарын жазганда ийимде мени жолугу үчүн айдап атат деп дагы эки учурда бизде жазган. Анан ошол барына менен жумуштан кетиргендер бар. Анан жолугун чечип айла жок киреше үчүн иштеп жаткан мугалимдер деле көп. Анан бизге ошо директорлор көнчө неме кылышат экен? Биз укук коргоочу катары сүйлөшкөндө же прокуратура чакырганда бизде эч кандай андай факты жок, эч кандай кысым кылбайбыз, тыюу салбайбыз дейт. Анан ар кандай сөздөр менен алышат. Бизде азыр акыркы мезгилде мынгу ызычуу болгондон байланыштуу булар билим берүү министринде бул немеси дежурный сөзү болуп калды. Түшүндүрүштөрүн жүргүзгүлө деген. Түшүндүрүштөрүн жүргүзгүлө, сүйлөшүү жүргүзгүлө дейт ата энеси менен. Анан түшүндүрүштөрү кандай болот? Бул уже неме? Бул генен тала, бул ар кандай болот. Кабинетине жалгыз кызды же бир эки үч кызды алып кирип алат дагы. Ал жерде дискриминациянын бүт бардык түрлөрүн колдонушат. Ошол жерде жанагы ар кандай сөздөр колдонушат. Түшүндүрүү иштери деген бул эч жерде жазылган эмес, ошо ал жерде кысымдын ар кандай түрлөрүн биз мындай түшүнсөк боло берет да. Анан өтө туура эмес сын пикирлер айтышат. Өтө кемсинтүүлөр өтө көп болот, кемсинтүүлөр, мазактоолор. Анан бул окуучу кыздардын ушул көрүнүштөргө анан көмөктөшкөн мамлекеттик органдар бар. Булар ички иштер министринин кызматкерлери, участкалык милиционер жана ИДН жаш жетелектер иш алып баруучу инспекторлор. Биз бүт жерде ошону көртөбүз. Ошол жолук салынгандар булар учетко кеткен. Эмненин негизинде бир койот билем, ошо соцпедагог мектепте бир кандай десем, улуттук коопсуздук кызматкери сыяктуу экен. Анан ал ошо учетко кеткен, кадимкидей маалымат сурайт экен мугалимдерден, канча кыз жолук салынат, фамилияттары менен учетко коебуз дейт экен. Сен учетко коебуз деп ачык эле айтат экен. Анан сен 10 отделге беребиз дейт экен. СМБга беребиз. Анан өзүнчө бизде Ала Букада деле катталган ошол акимчилик анан айыл өкмөттөрдө биргелешип бул маселени көйгөй катары көрүшөт экен. Бизге ички иштер министринин коомдук коопсуздук кызматынан кат келди. Ошо участкалык инспекторлорду бир көрүп карап койбойсуздарбы десек, бул хиджаб маселеси көйгөй болуп келет бүгүнкү күнгө чейин деп алар деле ушул маселени министрликтин өзүндө деле ушул маселени көйгөй экен да, бирок бүгүн кат келди бул маселени көзөмөлгө алабыз деп. Ошол өзгөчө ошол жанагы участкалык милиционерлер менен ИДН инспекторлору сапатсыз экенин биз байкап жатабыз. Биз Ала Букада бир инспектор неме жиберген, аудио жиберген мектептерге. Мектепке хиджаб менен телефон менен келүүгө тыюу салынат. Бул атайын министрдин буйругу бар деп айткан. Анан сыркары бизде да Базаркондо бир участкалык милиционер менен сүйлөшсөк айтты, телефон менен келсе 1000 сомдон 7500 сомго чейин штраф салабыз деп. Акимчилик менен айыл өкмөттөр буга да көмөктөшөт экен, кандай негиз бар билбейбиз да эч. Анан бул окуучу кыздарга кандай таасир тийип атат? Окуучу кыздардын бизге өтө көп биз бетме-бет сүйлөшөбүз. Көп учурда бизге окуучу кыздар өздөрү кайрылат. Анан бизге атыбызды айтпаңыз деп өтө суранышат. Атыбызды айтсаңыз бизге кысым өтө күчөйт деп. Ата энелери кем кайрылат? Ата энелери кайрылганда ата энелер да айтат бизди айтпаңыз деп. Бизде 90% учурларда аттарыбызды айтпаңыз дейт. Анан аттарын айтпай туруп укугун коргош өтө кыйын. Ошого биз мыйзамда тыюу салынбаган ыкмалар менен далил топтогон аракет кылабыз ар кандай. И далилдер дайым болот. Биз ошол директорлорго өзүбүз жеке чалганда эле бизге айтып берет. Мен уруксат бербейм деп айтат. Мен уруксат берем дегенде бир да угуп элекпиз. Эң жумшак сөзү уруксат берем деп айта албайм дейт. Болду, эң жумшак сөз ушул. Уруксат берем деп айта албайм. Хотя ушул сөз деле бул мыйзам бузуу болуп саналат. Анан мектеп мугалимдерин биз немени байкадык? Алар өздөрү мамлекет кызматкери экенин, педагог экенин билишпейт экен. Анан биз мыйзамдарды айтканда, ошол жана аталып кеткен мыйзамдарды айтканда, ошол мыйзамдарды билүүгө болгон кызыгуусун эч көрбөдүк. Ушул мыйзамдар жакшы айтпадыңбы деп андай бир бирөөкө болду. Бирок мыйзамдарды мындай билүүгө эч кандай умтулуусун байкабадык биз. Анан биз ошол себептерди көнчө айтышат, бизде жогорку жактан көрсөтмө бар деп, ошо билим берүү министрлигинен райондук шаардык билим берүү башкармалыгынын көрсөтмөлөр бар деп айтышат. Анан кыздар кандай немеге абалга келишет? Бизге жолугун чечирген кыздар өтө көп. Жолугун чечирген кысымга чыдабай. Анан жолугун кие албай жүргөндөр андан да көп. Бир мектепте 5-6 салынат дагы, 2-3 эч чечпей коет, анан 2-3 чечет, анан
артында дагы бир 20 30 100 кыздар салынып жүргөндөр өтө көп коркуп. Эгер уруксат берсе дейт, биз артымдан дагы ошончо кыздар оронот, алар коркуп эле жүрүшөт дейт да. Анан көнчө биз иш жүргүзгөндө директорлор ошол 5-6 салынган кызга уруксат берет да, калгандарына уруксат бербей жүрө берет экен да. Анан биздин мого жазган арыздарыбызга эң биринчи арыз 15 декабрда жазылган билим берүү министрине, президент, өкмөт бүт тиешеси бар жактарга жазганбыз. Гамсумо бүт тиешеси бар жактарга. Бизге бир гана мого ушул арыз мого каттардын бүт бар мого каттар ушунун 90% прокуратура. Азыр күндө бизге мыйзамдуулукту камсыздап бериаткан бир гана прокуратура органдары гана, бир гана болду. Ушу башка билим берүү министрине кат келе элек, кечээ күндө кирип биз жообузду ала албадык, 1.5 мурун катыбыздан жообузду бере алышпады. Эч бир эскертүү болбоду. Ошо интернетке чыккандын пайдасы болду. Кээ бир мектептин директорлору интернет кызуучу болгондон бир аз басаңдап калыптыр. Биз бир ай мурун кайрылган кыздардан сурасак, муну интернетте видеолордон басаңдап калышты, мамилеси өзгөрдү деди да, анан ошо жетөөгүздө биз ыраазы болдук. Биз эч ким эскертпесе да, жетөөгүздө билим берүү бөлүмүнүн башчысы анан акимчилик эскертүү берип турган мектептерге ушундай тыюулар болбосун чара колдонобуз деп. Ошо бизде эң эмеси ошо билим берүү министрлиги буну бир телефон чалуу менен эле же болбосо бир кат менен эле циркулярка менен чечип отурган маселе. Бирок алар ачык эле уруксат беребиз деп айта албай жатышат да, эч кандай тыюу жок деп, бир мындай воля жок болуп атат. Ачык бир себептерин айта алышпай атат да. Анан бизде факты жок деген сөздү угуп атабыз. Акыркы мезгилде фактылар өтө көп. Биз кээ бирлерин чыгара албайбыз. Интернетке кыздардын ыйлап кайрылгандары бар, мен жашоодон тойдум дегендер бар. Өтө көп, аны чыгара албайсың да, алар чыгарбаңыз дейт интернеткечи. Мисалы бир эле бир видеону чыгарайлы азыр, азыр мына 4-нчү класстагы кыз бул ошо немеге сүйлөдү, бети боелган, бети көрсөтүлгөн эмес. Эпаре, бул 4-нчү класста окуган кызды мисалы кылып, мына ушинтип эле оронот келип жатышат. Эч ким мышыгын күчтөгөн жок деген мазмундагы сөздөрүн айтып жатышкан эле. Маселени өзү ачыктап берсин. Бүгүн класста чечип кой деди да, сыртка чыкканда орон аласың деди. Жок ажакай, мен чечпейм деп сурмаса эме деди. Бахастар эле орон алат, чулган алат. Аякта ысык көп болот, ошон үчүн ысып кеткен үчүн орон алат деди да. Уруштадың сен? Жок. Кол көтөрмөдү? Жок. Ушундай дедиби? Бул өзгөчө баса белгилеп кетүүчү жагдай. Бул Базар Коргон районунун Огантала мектебиндеги бир көрүнүш. Бул прокуратурада арыз каралып атканда, биз телевидение тартып атканда ошону бир күн, эки күндөн кийинки көрүнүш. Биз ошо арызданып аткан учурда кысымдар күчөйткөн. Биз аны өтө көп байкадык. 60-80% учурда кысымдар күчөйткөн биз арызданганда. Хотя биз бир дагы окуучунун атын атаган эмеспиз, ата энесинин атын атабадык, эч бир атай элекпиз. Кээ бирлери мен атым айта бериңиз дегендер болот, бирок өтө саналуу. Биз атын атабасак дагы сен арыздангансың, сен арыздандың деп кысымдар өтө күчөйткөн. Ошол укугун коргош өтө татаал да. Бизде ушунчалык жалдыраган кыздар бар. Бизде Баткенге келиңиз, көлгө келип кетиңиз, тарын келип ата энеме түшүндүрүңүзчү, өзүңүз келип кетиңизчи депчи. А биз телефондон бошобой иштетө, мына ошо ызычу болуп аткан мезгилдеги кысымдар булчу. Бул жерге билим берүү министринин бир волясы эле болсо эле чечет негизичи, бирок эми биз айла жок, прокуратура менен кызматташып атабыз. Бизге могу факты жок дегенде 99 мектеп кетти, андан кийин дагы эле кайрылар келип атат, бүгүн деле келип атат, түндө деле келип атат. Ошого бул факттар бар, бизде далил видеолор бар, бизде ата энелер видео, диктофондор, чогулуштарда немелерин бүт жебере атышат. Мына кечээ эле биз Бишкекте Ленинск районунда бир мектепке кирдик, кудай ушундай эле мамиле. Анан мына хиджабка уруксатпы десек, буну провокациялык суроо берип атасыздар деп биздин тескерисинче неме кылып атат да. Билим берүү тармагында кайдыгерликти мен баса белгилеп кетким келет ошол. Прокуратура кызматына өтө терең ыраазылыгыбызды билдиргибиз келет, өтө терең ыраазылыгыбыз. Андан сырткары Кубанычбек Бакировко уюштуруучулар тарабынан кылып жаткан иштери үчүн ардак грамотасы тапшырылды. Кийин укук коргоочу Эржан Кайыпов да мектеп жашындагы жоолукчан кыздарга кысым кылуу бул мыйзамдуулуктан чыгуу экенин баса белгилеп, жана кандай учур болбосун ар бир жаранын укугу корголууга милдеттүү экенин айтты. То есть независимо от того, это светское государство или не светское государство, или какое бы это ни было государство, все права человека в таком государстве должны быть соблюдены. Сөздүн кыскасы, бул Кыргыз Республикасы боюнча көтөрүлүп жаткан жоолук маселесине Билим берүү министрлиги быйыл чекит коюшу керек. Эгер да ага акылдары жетпесе, президентибиз өзү чара көрүүсү керек. Адамдардын укугу оюнчук эмес, ар жылы жоолук маселеси кайталана бергидей.
Мамлекет эл менен мамлекет болот. Элиңдин укугун тебелесең, бир күнү эл сени тебелебейт деп эч ким кепилдик бере албайт. Ошондуктан мыйзамдуулукту ордуна коюп койгула. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух.